Байларга караганда кедейлер жылқу жана көуктап көп эс алышат экен. Америкалык илимпоздор кедей менен байлардын жашоосундагы ийгилигиндеги айырманы белгилеп чыгышкан. Негизги байлар эки топко бөлүнүшөт. Биринчиси, алар капсыздан эле байлыкка ээ болуп калгандай хан сарайларда жашап, каалагандай эс алып, каалагандай өмүр сүрүшөт. Ал эми экинчи топтогу байлар болсо, алардын жашоосу тозоктон айырмаланбайт. Алар дайыма изденүүнүн төшүктүн үстүндө. Америкалык иликтөөчү Томас Корли байлар менен кедейлердин көдүмөш адаттары, эс алуусу, иштөөсү жана башкалар боюнча айырмасын иликтеп чыккан. Байлар менен кедейлер кантип эс алышат? Кедейлердин 75% жумуштан келгенден кийин телевизорду тиктеп отуруп эс алышат. Ал эми байлар болсо ките окушат. Балдарынын жетишкендиктерине, сабактарына көңүл бурушат, чуркашат. Байлар китепти өздөрү эле окубастан, балдарына да ките окууну адатка айландырууга ашыгышат. Себеби көп окуган адам жашоосунда көптү билип, бийик ийгиликтерге жетишет деп эсептешет. Ал эми кедейлердин 5% гана балдарына ките окуганга мүмкүнчүлүк түзүп беришет экен. Алардын 1% гана балдарынын акылын өстүрүүгө аракет кылышат туура. Көпчүлүк байлар кичинесинде эч кандай ата энесинин көмөгүсүз чоң окуу жерлерде окуп, кечкесин пол жууп, короо шыпырып, жүк ташыгыч болуп иштеп жана окуусунан да артта калбай окушкан. Ушундай эле жолду басып өткөн Джон Пол Де Джори аттуу миллиардер белгилүү косметиканы ойлоп таап байыган. Андыктан көпчүлүк байлар эс алууга караганда иштегенди биринчи орунга коюшат. Байлар менен кедейлердин көнүмүш адаттары. Бай адамдардын 81% күнүгө жасай турган ишин дайыма кагазга жазып, пландап коюшат. Ал эми кедейлердин 9% гана жазып алышат. Бай адамдар аудиокитептерди көбүрөөк окушат. Ал эми кедейлер убакытты жөн эле өлтүрүшөт. Ал эми байлардын 63% жашоого пайдалуу нерселерди көрүп, пайдалуу китептерди окушат. Алардан тажрыйба алганга аракеттенишет. Ал эми кедейлерди айта турган болсок, алардын 5% гана ушинтишет. Кедейлердин 98% телевизордон жөн эле пайдасыз көрсөтүүлөрдү көрүп, анекдот окуганды жакшы көрүшөт. Негизи дүйнөдөгү миллиардерлердин 88% китеп сүйүүчүлөр болушат. Телевизордон да өздөрүнө пайда алып келе турган көрсөтүүлөрдү көрүшөт, убакытты үнөмдөшөт экен. Ал эми кедейлердин арасында 26% гана китепке кичине кызыгышат. 1 сааттык жөн эле пайдасыз өткөргөн убакыт жашооңуздагы 200 саатка тетедешет байлар. Негизи эле байлар ар бир убакытты, ар бир каражатты жөндөн жөн текке кетирбейт. А кедейлер болсо убакытты да, каражатты да үнөмдөгөндү билишпейт. Кыргызча айтканда, кедейдин бир тойгону орто байыганы дегендей, эртеңкисин ойлобой азыркы учур менен гана жашашат экен.